Амансыздарбы, урматтуу телегөрүүчүлөр. Эфирде күнүздүк. Аны мен Керим Айдаров алып барам. Биз бүгүн шайлоо мыйзамдарын өзгөртүү керекпи деген теманын тегерегинде кеп салабыз. Анткени парламентке шайлоо жакындап келатат. Биз дал ушул мезгилде кийинки парламентти жакшылап шайлап алыш үчүн биз мыйзамдарды өзгөрткөнгө барышыбыз керек деген ойдо болуп турам. Ал эми биздин коноктор кандай ойдо, биз азыр чогуу көрүп, угуп алабыз. Бүгүнкү биздин конокторубуз менин оң жагымда Равшан Жээнбеков, мурдакы депутат, саясатчы. Ал эми сол жагымда Бекболсун Бөрүбашев, юридика илимдеринин доктору, саясаттануучу. Куш келипсиздер, урматтуу коноктор. Саламатсыздарбы. Жакында эле кечээ бир топ саясатчылар чогулуп алып ушул тема жөнүндө кеп салышты. Анткени бүгүнкү эртеңки келечекке бүгүн саясат салбасак болбойт деп ойлоп атам. Айтыңыздарчы, шайлоо мыйзамында бүгүнкүсүндө кандай одонолор бар? Биз кантип өзгөрсөк кийинки парламентти жакшылап алып келе алабыз? Кимиңиздер баштайсыздар? Мен жалпылап айтсам болот, кайсы бир беренелер менен эмес, жалпы бүгүнкү күндөгү абал Кыргызстандагы саясий абал, экономикалык абал биздин ошол уюштуруучулардын көз карашы боюнча кечээ күнү адилеттүүлүк үчүн деген комитетти уюштурдук. Ошону 2020 жылдагы шайлоо бизди кандайдыр бир көп тобокелчиликтерге алып баратат деген ойдобуз. Мисалы, Кыргызстанда адатта шайлоонун болоруна бир 3 ай калганда аябаганда саясий активдүүлүк башталат да. Ал эми бүгүн карап көргүлөчү, Кыргызстанда кандай саясий активдүү убакыт болуп атат. Мына акыркы бир жылдан бери бизде кыш дагы аябаганда активдүү болуп атат. Мына бул жылы жай дагы аябаганда активдүү жай болот. Жай мурдагы жайларда болбойт, саясий активдүү жай болот. Бул элдин көпчүлүгү, саясатчылардын көпчүлүгү саясий процесстер аябаганда курч болуп шайлоого кирип барабыз дегендин дали болуп эсептелет. Бир жыл башта эле баштап алдык, ооба. Биз шайлоону эрте баштап жүрдүк. Эл ойгонуп калды, процесстер кетип атат, саясатчылар активдешип калды. Мына ушунун баардыгы бизде 2020 жылы өтө турган шайлоого көптөгөн тобокелчиликтерди пайда кылып атат деген ойго келдик дагы. Ошолордун бирөөсү катарында, бир гана багыты катарында биз ошол мыйзамдар бүгүнкү күндө шайлоого барганга даярбы дегенде, биз ошол уюштуруучулар адилеттүүлүк үчүн комитет даяр эмеспиз деген түшүнүккө келип атабыз. Себеби өткөн шайлоолорду карай турган болсок, тобокелчиликтердин бири биз кандай кылып добуш сатып алууну, биздин көп шайлоочулар добушту 2000 сомдон бир 3-4 миң сомго чейин добуш сатуу мүмкүнчүлүгү пайда болду. Кантип жок кылабыз? Бул тобокелчиликпи? Кандай дейсиз агай? Бул чоң тобокелчилик. Шайлоо бүткөндөн кийин эгерде шайлоонун эрежесине, шайлоонун чыккан чечимине кайсы бир тарап макул болбосо, биздин сот институттарыбыз адилеттүү чечим чыгарып берет деген ишенимибизде барбы же жокпу дегенде жооп жок деп калышыбыз мүмкүн. Мына ушуга окшогон бүгүнкү күндө тобокелчиликтер көбөйүп баратат. Акчанын ролун кантебиз, олигархтардын ролун кантебиз, партиялардын ичиндеги тизменин, ордун сатуу процесстерин кантип токтотобуз, партиялык коррупцияны кантип токтотобуз деген суроолор бүгүнкү күндө аябагандай курчуп көбөйүп барат. Ушул суроонун ичинде тандоо, парламент депутаттар тандоо да бар да же жокпу шайлоо процессинде? Бул ошол тобокелчиликтердин, мен айтат элем, депутаттарды тандоо кичинекей гана бир бөлүгү. А шайлоо деген бул аябаганда чоң маселелерден турат, бөлүк бөлүк маселелерден турат. Бекболсун агай, депутаттарды тандоо бул кичинекей гана бөлүк деп атпайбы? Ошондойбу? Парламентке депутаттар келет да. Биринчиден эми булар чындыгында кечээ өткөн адилеттүүлүк үчүн комитеттин иши абдан туура. Анткени бул баягы шайлоо саясий турмуштун барометри. Ошо саясий турмуш кандай, ошону тактап көрсөтөт, анан шайлоо жанагы укуктук системанын деңгээлин көрсөтүп коет да. Ошон үчүн ушул жагы. Экинчи болсо, шайлоо деген эмне? Шайлоонун коомдогу ролу кандай? Ушуну айтыш керек да. Мына биз Кыргыз Республикасынын баш мыйзамынын биринчи беренесинде турат. Ошол жерде Кыргыз Республикасы эгемендүү, анан демократиялык деп анан кетет да. Ушундай мамлекет деп биз мүнөздөмө берип атабыз да. Эми эгемендин ээси эл. Көрдүңүздөрбү, мына абдан туура жазылган да баш мыйзамдачы. Эгемендин ээси эл болгондон кийин эл өзүнүн тагдырын өзү чечиш керек. Шайлоого барабы, референдумга барабы, мыйзам кабыл алабы, же президентти шайлайбы, депутатты шайлайбы, бардыгын эл өзү караш керек да. Ошон үчүн мына шайлоонун орду бул демократиянын орду.
Бул бир жагы. Экинчи жагы Кыргызстанда шайлоо мисалы үчүн азыр айта турган болсок мен Рапшан айтканда толук кошулам бизде көйгөйлөр өтө көп да. Ошо көйгөйлөрдүн көпчүлүгү именно биздин бая шайлоонун убагында ошого көргөн даярдыкта ошо шайлоо боюнча мыйзамдардын чечкилиги боюнча түшүп калып атат. Ошон үчүн мына бул мыйзамды карап чыгып кайра өзгөртүш бул мезгилдин талабы. Антип сек бизге болот. Кантип өзгөртсөк болот? Эми кантип өзгөртсөк болот? Биз баш мыйзамдан башташ керек да. Эми баш мыйзам азыр маселе кылсак, президент каалап айтат. Президент каалап айтат. Ага баш мыйзамды өзгөртүшкө убакыт керек болуп атат деген да. Эми баягы биз бирдеме болсо президент каалап айтат, карап айтат дейт. Эми Кыргызстан каалап айтат. Туура айтасыз. Азыр анткени азыркы мыйзам Кыргызстандагы олигархтар үчүн абдан майдай жагат. Алардын өзгөртөйүн деген ой жок да. Өзгөртсө дагы баягы материалдык принциптүү нормаларды негизги принциптүү принциптерин камтыган нормаларды эмес процессуалдык гана нормаларды өзгөртүп койгус келет да, же болбосо косметический гана ремонт кылып койгус келет да. Бирок бир кишинин оюн боюнча баягы президент карап айтат дегендин өзү туура эмес. Мен баш мыйзамдын чындыктан анткени баш мыйзамда шайлоонун укугунун 5 принциби бар. Ошо принциптер бул шайлоо системасынын фундаментин түзөт. Мына ушул принциптер бизди иштеп атабы же иштебей атабы? Мына биз ушуга баа беришибиз керек. Анткени биз баягы принциптер ошол 5. Мына эң биринчиси бул баш бир кыскара айтайын, баш мыйзамдын экинчи пункту, экинчи беренесинде турат. Мисалы үчүн Кыргызстанда шайлоо эркин болуш керек. Жалпы болуш керек, түз болуш керек, тикке болуш керек, анан жашыруун болуш керек. Мына ушул 5 принцип бизди иштейби, иштебейт. Себеп? Себеп анткени азыркы саясий элита өздөрүн атап алгандар ошондой мыйзам кабыл алышкан. Мисалы үчүн карап көрсөңүздөр, мына кечээ Ишенбек Кадырбеков абдан туура айтты. Биз дейт, мына баш мыйзам боюнча шайлоо деген тикке болуш керек. Мисалы үчүн биз тикке депутатты, келечектеги депутатты биз тикке шайлашыбыз керек. Мисалы үчүн мен Эшмат Ташмат үчүн деген тиги добушумду бердим депчи. А бизде андай болбойт, байбы? Биз партияны шайлап атабыз. Биз партияны шайлап атабыз да. Демек биринчи эң негизги принцип тике деген, түз деген. Бул бузулуп атат да. Мисалы үчүн принцип түз принциби, тике принциби бул бузулуп калды да. Ошого биз көңүл бурушубуз керек. Ооба. Конституцияда башкача жазылган да, мыйзамда башкача жазылып калган да. Дүйнөнүн баарында шайлоо деген бул мамлекеттеги чогулуп келген бир бийликке болгон нааразычылыкты, же болбосо азыр бийликте кандайдыр бир адамдар бийликти эффективдүү башкара албайт, биз башка адамдарды алып келебиз дегенде жалпы мамлекеттеги нааразычылыкты, саясий чыңалууну жокко чыгарат да. Дүйнөнүн баардыгында мындай жакшы мамлекеттерде. Ал эми Кыргызстандагы шайлоону көрө турган болсок, Кыргызстандагы ар бир шайлоо антип парды чыгарбайт, саясий абалды жеңилдетпейт, тетирисинче шайлоолор күчөтүп койдукепчи. Ошондуктан биздин айтып атканыбыз ошол 20-жылдагы шайлоо мурдагы жылдагы шайлоолордон бир топ башкача болот, бир топ курч болот. Себеби мамлекет өзгөрүүдө, эл өзгөрүүдө, дүйнөлүк абал өзгөрүүдө. Ошондуктан биз азыр даяр болушубуз керек да. Эми жана айтып атабыз, бизде бүгүнкү күндө өткөн шайлоодо ар бир депутаттын орду бир 300 000 доллар, ал эми ар бир добуш 2 000 сомдон бир 3 000-4 000 сом тегерегинде болду. Ал эми азыр кымбаттайт. Азыр келаткан шайлоодо депутаттык орун 500 000 долларга чыгат, ал эми ар бир добуш 2 000 сомдон 7 000 сомго чыгышы мүмкүн. Мына ушул тобокелчиликтердин бири. Эми кантип жанагы ага айтып аткан тике шайлоо? Жок, азыр мына ушул жана акчанын көбөйүп кеткени, жана 2 000 шайлоого берет деп ушуну тизгиндеп калыш үчүн эмне кылыш керек? Ушул биздеги эң маанилүү көйгөйлөрдүн бири болуп атат азыр. Кандай кылабыз дегенде, биз көбүрөөк партиялардын жанагындай орун сатканын эмес, адамга добуш бере турган системаны киргизишибиз керек. Жана тике деген ушул мыйзамга шайлоо. Ошондо жана акча берүүнүн ролу азаят кичине да болсо деген ойдо. Эми муну кыла койсок эле бул жок болуп калат деп айтыш кыйын. Кандайдыр бир ар тараптуу механизмдерди киргизишибиз керек да. Мисалы партиянын ичинде адамга добуш бере турган бир вариант кылып, мисалы Масалиевдер ушул сунуш кылып атат. Экинчиси Мирлан Бакиров, Алмамбет Шыкмаматовдор алар сунуш кылып атат, ар бир область өз өзүнчө бөлөбүз, 9 же 13 округ деп. Ошол областтын ичинен дагы ошол адамдарга добуш бере турган кылабыз. Бирок мисалы Таласка 5 депутаттын орду берилип, бүт партиялар барат дагы ошол 5 депутаттыкты талашат. Ооба. Бишкекте 25 депутат болот, 25 депутаттыкты баардыгы талашат. Мына ушундай системалар болуп атат да. Ал эми бийлик айтып атат, мурдагы ойдон эле калсын, бирок тизме өзгөрбөсүн деп азыр мына 3 багытта кетип атат. Ушунун бул бир гана багыты, бирок андан башка көп маселелер бар. Жанагындай партиянын
лидерінен ролін қантып жоқ қылауыз. Ақша шоғылтуда. Анткені орынды сатпай барды. Егер де жаңанда персонификацияға бара тұрған болсақ, анда партияның ролін лидерінен ролі төмендейді. Біз дебаттардың ролін көтеруіміз керек телевидениеде. Ел менен тіке жолығу емес, телевидение арқылы батыстағыдай демократиялық мемлекеттегідей ұшу отырып алып, бір-бірі менен талқылау жолдары. Ел менен тіке жолығу болбай қалса, аны мүмкін деймін. Ал бұл бір идея қатарында айтылып отырды да, аны мүмкін ойыстырылған жол менен барсақ болады. Мүмкін жаңағындай стадионға көрсетпей, оларға тыйу саламыз ба, концерттерді тыйу саламыз ба, мына шоу-шоуға механизмдерді ойлануымыз керек та. Аға, сіздің ойыңыз бар ма? Шайлау өз бірнеше этаптан тұрады да, ең бірінші этап, мен Рапшанға толық қосыламын, адамдарда таңдау деген болуы керек. А таңдау үшін адам көрісу керек. Ошо жаңағы талапкердечи. А көлгөндө эмнеси менен көрүш керек? Ал түнтөгүндө кошелек менен барып атпайбы азырчы? Мына биз эң биринчи баягы тосмону ушул жерге коюшубуз керек. Анткени азыр бизде шайлоо тандоо болбой эле сатып алуу болуп калды. Буга эмне күнөөлүү? Буга 2011-жылы кабыл алынган мыйзам күнөөлүү. Ошо мыйзамды биз баягы андан кийин да мыйзамда ошол эле мыйзамдарды кайра кайра көтөрүп келишет, кайра карап келишет. Караган эле жагы кайсы баягы мисалы үчүн залогту, күрөөнү чоңойтолу, ошону көбөйтүп коёлу дейт да, бул деген туура эмес. Ошон үчүн эң биринчи ушундагы адамга мүмкүнчүлүк бериш керек. Андан кийин анан эмне үчүн биз баягы шайлоого барганда мына Кыргызстандагы дагы бир шайлоо дегенде эле биз баягы залог шайлоо мыйзамын айтабыз да, Кыргызстандагы парламентаризмдин негизине эмне түшөт? Саясий партия түзөт. Туура. Саясий партиянын саны боюнча биз бүт планетада биринчи орунда турабыз. 206, 230, 240 саясий партиябыз бар. Бирок ошо саясий партиялардын негизги аткарган кызматы кайсы? Бул саясий процесске катышуу, саясий процессти алып кетүү. Ал эмне деген сөз? Ал мамлекетти башкаруу деген сөз да. А ошондой бизде партия барбы? Мисалы үчүн мактанган партиялар азыр эмне болуп атат? Ошон үчүн эң биринчи жалгыз эле баягы шайлоо мыйзамын карабастан биз саясий партиялар жөнүндө мыйзамды карашыбыз керек. Биз мыйзамды карашыбыз керек. И самый главный, эң негизги баягы саясий жетекчилик, саясий жоопкерчилик, жетекчиликтин саясий жоопкерчилигибизди карап чыгышыбыз керек. Ошон үчүн мына бул жерде бир эле ушул эле мыйзамды киргизсек бүт бардыгы оңдолуп калат деген бул туура эмес. Мына карасаңыздар, коомчулуктун кайсы бир бөлүгү иллюстрация маселеси көтөрүп атат, тазалануу деген э. Бул дагы айла кеткен окуп атат. Айласы жактан чыгып атат да, анткени ошон үчүн биз абдан баягы сазга теңери батып калды. Ошон үчүн бизде бир комплексный подход болуш керек да, баш мыйзамдан баштап саясий партиялар жөнүндө башкалар боюнча ушундай кылып коюп туруп анан биз Кыргызстандын жарандарына мүмкүнчүлүк беришибиз керек. Өзүлөрү тандасын. Анткени мына карап көрсөңөр, мына акыркы 30 жылдан бери мисалы үчүн эл тандабайт. Мисалы үчүн ар бир адам айтат да, баланча президент болот, түкүнчө депутат болот, түкүнчө партия чыгат деп коюп эле элди баягы тиги сунуштап сунуштамыш болушу менен эле шайлоо өттү бүттү деп эле жыйынтык чыгарып атпайбы? Ошон үчүн мунун өзү туура эмес. Сиздин жанагы бир жериңизге мен эме айткым келип турат да, сиз партия түзгөнсүз өзүңүз деле жана көпчүлүк көп партиянын арасында сиз деле барсыз, сиз деле бүт партиянын лидерисиз. Эмне түзүп алдыңыз? Туура айтасыңар. Биз деген партияны 2010-жылы түздүк, жанагы элдик революциядан кийин ошо июнь айында түздүк 2010-жылы. Биздин партиябыздын аты эл бийлиги деген партия. Народа власти, демократия, эгерде эмен тил менен кандайчы. Ошо партиябыздын өзүбүздүн программабыз бар. Мына биздин эң негизги оюбуз баягы биз баш мыйзамдагы элдин эгемендигин сактап калып, бийликти элге бериш. А бийликти элге берүүнүн бирден бир түз жолу кайсы? Шайлоо. Шайлоо деген ачык болуш керек. Партия иштебей эле турат да, кагаз түрүндө эле турат. Кагаз түрүндө айтасыңар. Анткени мунун себеби мындай да, мисалы үчүн Кыргызстанда саясий партиялардын, саясий лидерлердин саясий процессти ченеген эмне? Акча. Акчаң болсо, акчаңыз жок, партияңыз жок катыша албай атат. Эки жолу катыштык бизчи. Биз 11-чи 10-чу жылы катыштык, анан 11-чи жылы катыштык да бизчи. Президенттик шайлоого да катышканбыз. Андан кийин биз катышкан жерибиз жок. Мына ушул маселе турат да, Рапшан мырза. Эртең деле бай партиялар шайлоого барат да. А жаңы түзүлгөн партиялар болсо деле алар да бай болсо барат. А бирок калгандары калып кетет да. Ушуну кандай жол менен чечиш керек? Эми бир жана мен айтып кетпедим, бир так бул рецептти киргизсек эле баардыгы чечилип кетет деген оор. Биз бирок колубуздан келишинче азыр бир топ маанилүү маселелер бар, ошолорго бир мүмкүн болгон каршы тура турган механизмдерди ойлоп чыгышыбыз керек да. Эми механизмдерди мен таза азыр так айта албайм, мындай кылып же тигиндей кылсак да. Бирок болжол менен мисалы жана мен айтып кеттим, акчанын ролун кандай кылып азайтабыз. Эми акча албетте маанилүү шайлоонун анда андан башка жолубуз жок, бирок ошонткен күндө да кантип акчага добушту сатып албай турган механизмдерди таап чыгышыбыз керек. Кантип партиянын ичиндеги орунду сата албай турган механизмдерди киргизели. Партиялардын баардыгына бирдей шарт түзүү механизмдерин киргизели. Партияларды кандайдыр бир партияларды бийлик чектей албай тургандай кылалы шайлоого баруусунан. Олигархтардын шайлоого аралашуусун чектегенге аракет кылалы.
сотторду колубуздан келишинче шайлоо маалында чатак боло турган болсо адилеттүү чечим чыгарганга даяр дайлы деген ойдо талкууну жаратып атабыз да биз азыр. Ошол ушул механизм сиз айткан механизмдердин жолу табылдыбы азыр? Азыр бир гана негизинен биз көпке чейин байкалды талкуу ушул жанагы бир партиянын ичинде Кыргызстан бир округ болуп туруп, ошол персоналдык добуш берүү болуш керекпи? Же болбосо регионалдык болуш керекпи? Же болбосо жана бийлик сунуш кылып аткан мурдагыдай эле калыш керек? Тизме өзгөрбөш керекпи дегендин гана тегерегинде сөз кылып атат да. А биз колубуздан келишинче кененирээк талкуулаганга аракет кылышыбыз керек. Анткени кенен талкуулабасак бул маселе оңой менен чечилбейт. Бул жерден мен кошулам да, чындыгында мына карап көрсөңүздөр, азыр баягы добуш гана маселеси каралат да. Мисалы үчүн кандай добуш беребиз, кантип добуш беребиз депчи. Бул шайлоо процессинин бир гана этабы. Кичинекей эле аяк жагындагы этабы да, эң аягындагы. Ошого чейинки процесстердин бүт баарын биз туура жолго коюшубуз керек. Мисалы үчүн мына акчанын ролу деп атпайбызбы? Азыр Кыргызстанда акчанын ролу абдан күчтүү болуп кетти шайлоо процессинде. Ошону кантип тутабыз? Анткени бизде шайлоого биз баягы эмени мындай талап коюшубуз керек да, шайлоого барганда эч кандай оюн зоок кандай мындай сатып алуу, жол салуу, тиги артисттерди эчитип жүргөн жок болот. Мисалы үчүн барасың, өзүңдүн программаңды айтасың. Ошого бирдей убакыт берилет. Мисалы үчүн баардыгына бирдей тең убакыт берилет. Ак үйдөн келди, көк үйдөн келди эмес. Ошондой кылып башташ керек да, анан элге да ошону туура түшүндүрүш керек. Эл деген түшүнөт. Анткени мындай да азыр бирдеме болсо айтабыз да, жок дейт, биякта саясатчы күнөөлүү эмес дейт, эл күнөөлүү, эл сатылып атпайбы дейт. Эмне үчүн эл сатылып атат? Эл сатылбаса сатылат да, анткени эл баарыбир билет. Мисалы үчүн мен шайлоого барсам да, барбасам да, ушул адам депутат болот, ушул адам президент болот. Ошон үчүн анын акчасын алып коюш керек деп атат да, анткени эл түшүнүп калды. Шайлоо элдин колунда эмес экендигинчи, шайлоо ак үйдүн колунда, олигархтын колунда экенин билип калды дагы, ошон үчүн эл ушуга барып атканда ушундай. Ошон үчүн ага биз эреженин бүт баардыгын тең кайра иштеп чыгышыбыз керек. А эрежени иштеп чыгуу кимдин колунда турат? Бул саясий элитанын. Парламенттин. Парламенттин. Президенттин колунда турат. Ушулардын колунда турат да, мына ушулардын милдети өтө чоң. Анан баягы ошого биз активдүү катышыбыз керек. Ага мен ойлойм да, ушу шайлоого барардан башта биз саясатчылардын аң сезимин өзгөртүшүбүз керек окшойт дейм да. Саясатчылар баардыгы мурдакы эле сазга батып алган. Ал турбай азыр орозо күнүндө дагы саясий упай топтош үчүн чай берип атышат, мисалы ооз ачырып атышат турбайбы? Канча укмушта элди эптеп алды, эртеңки шайлоодо алдап алып алыш үчүнчү? Биз ушундай деңгээлге түшүп кетпедикпи? Динди дагы саясатка аралаштырып эдик мисалы турабы? Мына ушундай жаман саясатчыларды сыртка сүртүп салуунун жолу барбы? Же аларды жок. Анын жолу жок. Эгерде биз мамлекетте мындай ачык айкын атаандаштуу шайлоо өткөргөнгө аракет кыла турган болсок, бул аябагандай маанилүү, ушул мамлекетти бир жакшы жолго сала турган бир инструменттердин бири болуп эсептелет шайлоо. Анткени шайлоодо туура эмес шайлоо болсо мамлекетти башкара албаган, акчага гана добуш менен сатып алып бийликке келген адамдар келет. Ал эми адилеттүү, ачык, мыйзамдуу шайлоо кыла турган болсок, анда мамлекетте жанагы биз айтып аткандай эле чыңалган саясий абал жокко чыгат дагы, революцияларга барбайбыз. Канчалык биз туура эмес нерселерди кыла берсек, ошончолук коомдо чыңалуу көбөйө берет дагы, алар эртеби кечпи любой мамлекет, бул бир эле Кыргызстанда эмес, аябаганда чоң саясий конфликттерге алып келет. Ошондуктан шайлоодо биз мыйзамдуу, ачык, адилеттүү өткөрүшүбүз керек. Эми кандай кылабыз дегенде, мисалы бул саясатчы жаман болуп атат деген менен ал айтат мен жакшымын дейт, туурабы? А биз билебиз да, баардыгыбыз өзүбүздү жакшыбыз деп эсептейбиз. Ошондуктан биз мамлекетте саясий система түзүшүбүз керек. Азыркы саясий системабыз, шайлоо системабыз болобу, башкаруу системабыз болобу, баардыгы жараксыз. Өзгөртүү аракет. Биринчиси, биз мамлекетте колубуздан келишинче оппозициялык саясатчыларды бийлик буттоспошу керек. Оппозициялык саясатчылар көп болуп, алар бийлик менен карама каршылык жаратышы керек. Ошондой жерде мыйзам бузуу азыраак болот. Туура. Шайлоо тазараак болот. Мына ошого окшогон механизмдерди киргизишибиз керек да көбүрөөк. Парламентте бүгүн оппозиция жок. Бүгүнкү парламент баягыл төмөнгө түшүп кетти да. Мисалга ак үйдүн 7-нчи кабат эмнени айтса, ошого хоп макул деген парламент болуп калды. Демек мамлекеттин өнүгүшү үчүн күчтүү оппозиция парламентте болуш керек. Парламентте да болуш керек, парламентте болбосо сыртта болуш керек айырмасы. Бүгүн ошо сыртта барбы? Парламентте жок эми сыртта. Азыр парламентте да жок. Сыртта дагы мындай күчтүү системалашкан программалуу оппозиция тилекке каршы жокпуз. Мисалы мен деле мынакей оппозициялык маанайдагы саясатчылардын биримин, бирок мен ачык эле айта алам, азырынча жокпуз. Кандайдыр бир аракеттер бар, бирок азырынча жок болуп атат. Бирок мен бир гана багытын айттым жанагы оппозиция жөнүндө. Оппозициянын принциби да жок да. Принциби да жок болуп атпайбы? Эми
жанагы эле сөз. Принциби жокто бирөө айтса болот. Бирок оппозициянын баарына сурасаң алар айтат, принцибибиз бар деп айтат. Бул талаштуу маселе. Бирок принциби барбы, жокпу? Оппозиция болушу керек. Бийликке каршы турган. Сиз оппозиция болуп жүрөсүз, анан кийин азыр Атамбаевге кошулуп кеттиң. Сиздин принцибиңиз каякта калды сонда? Сизде принцип барбы, жокпу? Мен мынтип айтар элем. Биз оппозиция эч кимге кошулган жокпуз. Азыр Атамбаев оппозицияга өттү. Мунун жаман эч нерсеси жок. Ошондуктан эгерде Атамбаев болобу, же болбосо бийликтен кеткенден Сооронбай Жээнбеков дагы оппозицияга келем дей турган болсо, бул менин жеке менчигим эмес да. Каласа келет, каласа кетет. Эртең күн эртең кетип калат, айырмасы жок. Атамбаевко кошулганда бул принципке кирбейт. Жок, бул эч кандай принципке тиешеси жок. Жана айтып атпаймынбы, оппозиция деген бул эч кимдин жеке менчиги эмес. Атамбаев келеби, агай келеби, мен келемби, ал ар кимдин өзүнүн иши да. Бул жерде мындай да, бул жерде биз баягы түшүнүктөрүбүз так эмес да. Мисалы үчүн эң биринчи эми үчүн ушу официалдуу оппозиция жок, официалдуу баягы. Мисалы үчүн көчөдө оппозиция бар. Анткени көп эле чыгып атпайбы митингтергечи. Бул деген ошо көз карашта. Мисалы үчүн мына бизде 2010 жылга болгон баш мыйзамда оппозиция боюнча эң биринчи 70-чи пренеге жобо кирген. Бирок ошондон бери 9 жыл өттү. И эми чекти биздин жогорку кеңеш ушул боюнча мыйзам кабыл албайт да. Анткени жогорку кеңеш келгенде алар ойлойт, бүт мен ошол бойдон бийликте калам өмүр бою депчи. А чыгып кетерин эртең баягы көчөнүн ар жагындагы пулардын көпчүлүгү билишпейт да, бул бир жагы. Экинчи жагы, биз оппозиция деген түшүнүккө биз ар кандай эметебиз да. Мисалы үчүн көпчүлүгү бийликке таарынгандар кечээ акырдан чыгып жүрүп анан эле мындай чагалып эле мен оппозицияга кеттим дейт. Оппозиция деген өзүнүн позициясы болуш керек. Эмне боюнча позиция болуш керек? Атамбаев боюнча эмес, Жээнбеков боюнча эмес. Оппозиция деген саясий система боюнча, укуктук система боюнча, мамлекетти башкаруу системасы боюнча ошону мамлекеттик альтернативдүү, мисалы үчүн мамлекеттик көз караш момун да официалдуу. А меники мындай. Ошо боюнча күрөшүш керек да. Мисалы үчүн биз Кыргызстанга көнүп алдык баягы. Биз эмнеге каршы күрөшөбүз? Дайыма эч матка, таш матка каршы күрөшөбүз да. Бул оппозиция эмес. Бул таарбыз. Кошулуп алып кетип калабыз. Берип койсо кайда учуң деп баягы кайра жүрө берет. Ошо бойдончу. Бул деген оппозиция эмес да, ошону такташ керек. Система деп атпайбы? Азыр ал тээ Акаевден бери келатат. 27 жылдан өтүп кетти. Бир өзгөртө албай койду. Өзгөртө албай. Шылтоозу система атаан көрдү деп атабыз. Канча президент кетти, бирок өзгөрбөй койду. Жок, бирок азыр мурдагыдан абал бир аз өзгөрдү. Анткени жана мен айтып кеттим, Кыргызстанда бир топ эркиндиктер пайда болуп калды азыр. Мурдага караганда бийликтен коркуу сезими коомдо кетип баратат. Бул бир эле Кыргызстанда эмес, бул дүйнөлүк ушул медиалардын, дүйнөлүк социалдык түйүндөрдүн, дүйнөдө болуп аткан маанилүү процесстердин Кыргызстанга таасири күндөн күнгө күчөп келатат да. Мындан ары Кыргызстанда бийликтин коомду, саясатчыларды, массалык маалымат каражаттарын басып алуусу оор болот. Ошондуктан коом өзгөрүп атат. Азыр бизде Кыргызстанды өзгөртүүгө, жакшы мамлекет түзүүгө, жакшы шайлоолорду өткөрүүгө бир топ көбүрөөк мүмкүнчүлүктөр пайда болуп калды. Анткени жана айтып атпайбы? Журналисттер коркпойт азыр, эл коркпой калды. Эми бийликке колубуздан келишинче маданияттуу, мыйзамдуу басымдар жасашыбыз керек. Ошонун бир тепкичи катарында биз азыр мынакей талкууну баштадык. Ошол талкуунун багытында шайлоонун бир системасы, жанагы кандай кылып добуш берүү, партиянын иши кандай болуш керек, эмкиси соттор кандай болуш керек, бул аябай кандай маанилүү. Биздин бүгүнкү күндөр адилеттүү сот чечим чыгара албайт. Андан кийин укук коргоо органдары шайлоонун огондогу ролу кандай, жергиликтүү бийликтике кандай, өкмөттүкү кандай? Мына ушул адилеттүүлүк үчүн комитет, биз ушунун баардыгын талкуулап чыгабыз дагы, коомдук пикир жаратканга аракет кылабыз. Баардыгыбыз чечишибиз керек. Биз эле айткан ой эмес. Мына жана системаны өзгөртүү деп агай айтып аткан, силер мага нааразы болуп аткан система деген мына ушул болуп эсептелет. Альтернативдик көз карашты мына биз айтып атабыз. Азыркы жараксыз системаны сындыралы, өзгөртөлү деп биз кичинекей болсо дагы топ, башка көз караштагы мына ушул идеяны бергенге аракет кылып атабыз. Биз азыр сөзүңүз барбы? Боюнча мындай да, мисалы үчүн биз баягы айтып кетиш керек, азыркы системага каршы күрөшүш үчүн системага биз баа беришибиз керек. Анын жүзүн ачышыбыз керек. Ага биз так диагноз коюшубуз керек да. Азыркы система эмес, бул 27 жылдан бери сазылып аткан система. Акаевич баштаган система азыр мына Жээнбековдун убагында жакшы иштеп атат да. Анткени бул кандай система? Бул авторитардык система. Кыргызстанда демократия деген жок. Сөз эркиндиги бар анча мынча, өз өзүн ойлойт. А чыныгы демократия жок. Кудайга каршы сөз эркиндиги болуп калды. Сөз эркиндиги бар. Ошон үчүн отурабыз. Ошон үчүн а системаны жоготуш үчүн, системага каршы күрөш үчүн системанын биз негизги баягы себептерин таап чыгышыбыз керек да. Ошого каршы күрөшүш керек. Аны үчүн эмне керек? Аны үчүн бизде жалпы терең иштелип чыккан реформа керек. Азыркы бийлик ушул реформага барбай атат да, ошол реформанын бирөө мына шайлоо системасы. Шайлоо системасын өзгөртмөйүнчө эң маанилүү. Анткени бул шайлоо бул бийликтин кыраркасы да.
Шайлоочу. Шайлоон кандай болсо, бийлигин ошондой болот. Эми Кыргызстандагы 27-28 жылдагы бир шайлоонун эмесин жыйынтыгын биз көрүп атабыз. Анткени улам барган сайын мен жеке бай адамдын бир жеке инсандык касиетине кеп келтирейин деген оюм жок, бирок карасаңар барган сайын биздин саясий элита, саясий элита дегендердин сапаты төмөндөп баратат. Карагалач азыркы бийликти. Ошол бул эмнен жыйынтыгы? Бул шайлоонун жыйынтыгы. Парламенттин жыйынтыгы. Жыйынтыгы көрүнүп турат да. Бүт эле жалгыз эле парламент эмес, башкасы дагы. Кандай төмөн түшүп кетти ошол? Доктор айтасыз, эгерде мамлекетте багы туура айтып атат аябай. Эгерде мамлекетте биз добуштарды 2000 сом, 3000 сомго сата турган болсок, эгерде ар бир депутаттык орун же болбосо президенттик орун бир 20-30 миллион доллар менен 500 миң доллар тура турган болсо, андай мамлекеттин абалы оор болот аябай. Жок, биз азыр мына парламент эртеңки парламентти кантип алып келишин жолун издеп атабыз да азыр туурабы? Эми ушул жерде дагы бир маселе бар. Жанагы акчасы жок партиялар шайлоого катыша албай калып калат да. Анан жанагы босого дегениңиз барго, 9% баз биздики туурабы? 9% болот. Ушул маселе дагы өзүнчө бир көйгөй да. Алып салыш керекпи же албай эле ошону коюп коюш керекпи? Эми менин оюмча босого партия керекпи же аз эле партия керекпи деген. Жок, бизге көп эмес, аз эмес, бизге жакшы партия керек. Бизге деген сапаттуу келе жакшы партия. Вот кеп маселеде, кеп жалгыз эле босогодо эмес. Бул жердечи, кеп бул жерде себеп абдан комплекстүү маселелер бар. Бул абдан комплекстүү. Мисалы үчүн ошо партияларга биз деген баягы критерийди коюшубуз керек. Мисалы үчүн саясий партияда эмне? Мына азыркы саясий партиялар баарыбыздын бирден экиден саясий партиябыз бар. Азыр бизде саясий партия акционердик коом болуп калды. Ким канча акча менен келсе, ошончо орун көтөрүлөт. Көп менен келдиңби, жогору чыгасың, аз менен келдиңби, тиякта алып калсың. Бул акционердик коом болуп калды. 500 000 доллар берсе, золотойду берет. Золотой. Биринчи ондукка киресиң. Жамбактап жатып алып кетип болосуң. Саясатта эч кандай тиешеси жок. 500 000 доллар кош, бүттү. Эч жака албайсың, эч нерсе жумуш кылбайсың. Жамбактап жата бер, келип мандат алып кетесиң. Болду. Апарып берет даже үйгө. Ушундай да, ушуну биз карап чыгышыбыз керек. Ошон үчүн бул жерде маселе өтө чоң. Бир эле голосование менен биз бүтүрүп койбойбуз да. Мисалы үчүн мен дагы кезгезде ушундай катышып калам. Мисалы үчүн азыркы бийлик центрибирком өткөзөбү, ак үй өткөзөбү, көк үй өткөзөбү, ушундай круглый столдордучу. Алардын негизги максаты эмне? Ушул системаны сактап калыш керек. Ошол эле анча мынча эле баягы тиги технологиясын, ыкмаларын гана өзгөртүп коюш керек да. Анткени бул бийлик өтө ыңгайлуу. Эми мен бул жерде айтайын дегеним мындай да. Мисалы үчүн мына биздин азыркы президентибиз 1.5 жыл болду келгенине. Ошондон бери жакшы сөздөрдү көп айтып атат да. Коррупция менен күрөшөлү тигинтем деп. Мына ушул азыркы туура айтыш мүмкүн, бул бөрү башы эмне деп атат? Бул эч кандай президенттин тиги жогорку кеңешке тиешеси жок, жогорку кеңеш алып койду эмне кылат депчи? Президенттин өзүнүн ветосу деген бар, кол койгонго чынбы э? Эгерде жакпаса ошон үчүн бул киши дагы элдин маанайын карап туруп ошо жанагы элге ылайыктуу мыйзам алганга көмөктөшүш керек. Эми реалдык түрдө агай көмөктөшүш керек. Парламентти башкарат да, сиз эле билесиз. Эми баарыбыз эле билебиз эми ошондой да. Баарыбыз эле билебиз да. Анан жогорку кеңешке да айтыш керек. Ошон үчүн дагы жогорку кеңештеги 120 депутат алар дагы абийирин караш керек. Эгерде ушинтип отурса мына Кыргызстандагы өтө чоң саясий маселе курчуп кеткен убак кайсы убакта болот? Шайлоодон кийин болот. Дайыма шайлоодон кийин болот, чынбы э? Анан эми 20 жылда келет, Кудай буйрса эртең бир күнү эле. Анан ошондон кийин шайлоосу да болот, шайлоонун эртеси да болот, анан ошондо баягы кырдып шак болушубуз керек да. Агай туура айтат, ошол 2020 жылга аябагандай оор шайлоо болот да. Катуу болот. Аябай оор болот. Биз акыл эстүү адамдар, анализ кыла алган адамдар муну алдын ала айталы деп ошон үчүн баштап атабыз муну. Анткени биз көп адамдар, көп саясатчылар, саясат таануучулар, агай да менин сөзүмдү азыр далилдеди, сүйлөштүк. 2020 жылкы шайлоого биздин бийлик даяр эмес эле. Азыркы шот менен кетсек, азыркы убакыт менен кете турган болсок, шайлоонун жыйынтыгы чыкпай калат. Аябагандай оор абалга барат азыр. Мен азыр айтып атпайбызбы, саясат күчөйт, эртеңки шайлоодо парламент шайлоодо аябай күчтүү болот депчи. Бул кыргыз ар экинчи кыргыз депутат же президент болгусу келет да, туурабы? Мен деле депутат болгум келип жүрөт, сиздер? Баар акчасын азыр даярдап күтүп отурат. Сатып алабыз да. Ушу да. Акчасы барлардын баарын. Ушул системаны биз сындырышыбыз керек да. Ушуну сындырганга бир мындай да керек. Мындай да абдан жакшы маселе да. Мисалы үчүн ар бир экинчи баягы депутат болгусу келет, президент болгусу келет. Ошонун ичинде мен да болсом керек да, анткени жөн адамдай жөн мындай башка ой менен жүргөн адам партия түзбөйт да. Бул эмне себептен ушинтип калды? Мунун себептери көп да. Мисалы үчүн бул баягы кайсы бир тобу бар, ушу коомду өзгөртөлү, жакшы система түшөлү дегендер бар. Экинчиси бар, бул саясатка барсак биз байыт экенбиз депчи. Анткени саясат бизнес болуп калды. Бизнес болуп калды.
бизнес жасайбыз деп. Бизнес жасаганда жасайт. Анан мурункусунда коргойт, анан көбөйтөт да. Ошон үчүн бул саясий бизнес пайда болду да. Жана коомдо биз айтпадык. Мисалы үчүн 3-4 жыл мурун айтып калдык го, саясий коррупция, системный коррупция деп же саясий коррупциянын атасы кайдан чыкты? Парламенттен чыкты. Саясий партиялардан чыкты да. Ушул сезимди дагы биз бузушубуз керек да. Бузуш керек. Анткени мисалы бизде 1.5 мүнөт калып тур айтып эле кыскача. Дүйнөнүн баарында парламентте мындай кандайдыр бир структурасы бөлүнөт да. Мисалы көпчүлүгү бул мурда мамлекеттик башкарууда жүргөн губернаторлор, министрлер болот, депутат, профессорлор болот, ишкерлер болот. Бирок ишкерлердин саны азыраак болот да. Бизде байкасаңар, биздин парламенттин 90% ишкерлер болуп калды азыр. Бул жалаң байлар, жалаң акча менен өтөт деген болгон. Ошон үчүн азыртан даярданалы. Азыртан бардык шайлоонун бөлүк-бөлүгү менен карап чыгып, бийликке алдын ала айтып, мына ушул абал келе атат. Ошону эске алып койгула дегенди гана азыр биз эскертип, коомго пикир жаратканга аракет кылып атабыз. Урматтуу коноктор, бизге бөлүнгөн убакыт өтүп калды. Жакшы ой бөлүштүк деп ойлойм. Кудай буйруса, биз дагы бул маселеге кайрылабыз. Урматтуу теле көрүүчүлөр, кийинкиде көрүшкөнчө саламатта болуңуздар.